Дүйнөдө бүгүнкү күндө ушул 500 метрден бийик болгон имараттар абдан көбөйүп кетиптир да, бүгүн 100 ашып кеткен экен да. Бул жанагы биз белгилеп өткөн өлкөлөрдө, өзгөчө Кытайда бүгүн ошонун жарымы негизинен ошо Кытайда орун алган. Анткени Кытай бүгүн абдан өнүгүп бараткан өлкө экендигин баарыбыз билебиз да. Бул эми жана бийик имараттарга чектөө коюунун же болбосо кайсы бийиктикте гана салынууга уруксат берүүнүн сиз айтып аткан экологиялык, сейсмикалык, экономикалык, архитектуралык, социалдык, маданий талаптары бар да. Сейсмикалык жактан алганда бул эми түшүнүктүү маселе, анткени ошол көтөрө албайт бул имарат. Бирок эми жаңы технология өнүгүп атат, аны деле жөнгө салып атышат да. Бирок жана архитектуралык, анан маданий, идеологиялык, саясий максатта ал дагы чектөөлөр коюлган да. Маселен, Вашингтондо Капитолийден бийик имарат салууга тыюу салынган. Анткени ошол Капитолий ошол бийликтин символу, Американын символу деп эсептелинет дагы. Ошондой чектөө киргизилген да, буну бузган эч ким жок. Жакшыраак Париждин мэри кезинде салынган тыюу бар болчу, кийимини бузуу аракеттенип жүрүшөт. Бул Эйфель мунарасынан бийик салууга болбойт деген чектөө бар да. Мюнхенде бар мына Сан Себастьян чиркөөсү 99 метр. Бул ушул имараттан бир дагы сантиметр бийик имарат салууга болбойт. Мындай тыюу ушул эбага эле кирген, мына бүгүнкү күнгө чейин өзүнүн күчүндө да. Демек мына ушундай жагдайлардан улам тыюу салынат да. Демек дүйнөлүк практикада тиягында карасак, биягында карасак да ошону көргөзүп турат. Эми бул жагынан мынабу Россия Федерациясынын борбору Москвада, Москванын айланасындагы облустарда дагы ушул мындан 10 жыл мурда эле тыюу салып коюшкан экен да. Башкача айтканда 75 метрден бийик имараттарды курганга болбойт деп. Бул эми жаңы регламенти, ошонун ичинде баягы тарыхый, экологиялык, стратегиялык максаттарда ушул атайын объектилерди, ушундай курулуш имараттарын курууга болбой тургандыгын жөнгө салып атышат да. Эми бул баягы мегаполистерде коюла жүргөн талаптар. Бирок бүгүнкү күндө муну башынан ушул жанагындай өзгөчө тарыхый объектилердин айланасында мындай бир көп мамлекеттерде тыюу салып келгенде, мисалы Афинаны алып көрсөк, илгертен эле жанагы Парфенон храмына жакын жерлерге эч кандай бир жаңы объектти курууга тыюу салып салган. Римде болсо ыйык Петрдин соборунун жанында эч кандай бир андан бийик имарат болбош керек, жакын жерде имарат болбош керек деген талаптар коюлган. Мына эми бүгүнкү күндө өнүгүп аткан Сауд Арабиясында бүгүн ушул 1 чакырым бийиктиктен жогору имарат курулуп атат да. Буга чейин 800 метрликтери болгон, мына ошолор баягы рейтингтин эң башында турган болчу. Эми бул улам көбөйүп өнүгүп баратат да. Бул жагынан алганда баягы тарыхый уникалдуулукту жоготпош керек деген бир талаптар ал жакта мындай иштебей калат окшойт да. Бул жана урбанизациянын мындай көтөрүлүшү менен технократия абдан моундай көтөрүлүп атканда моундай бир бул маселелер экинчи орунга жылып калат окшойт дагы. Жерди кантип экономдош керек, үнөмдөш керек, элди кантип батырыш керек, ошол эле учурда инфраструктураны кантип туура уюштуруш керек, мына ошол маселелер биринчи орунга чыгып кетет экен да. Жок, мисалы мен ага макул эмесмин, Азымжан мырза, ал бир жагы. Экинчи жагы болсо башкача мамилени да байкап атабыз, башкача философияны, башкача саясатты көрүп атпайсыңбы? Европа калк жеш жайгашкан аймактардын бири, байыркы шаарлар бар, орто кылымдагы шаарлар бар, чиркөөлөрү, музейлери, окуу жайлары жана башка. Алардын экономикасы артта калды деп айта албайбыз, ага оозубуз да барбайт, далилибиз да жок. Бирок ошол Европа, өнүккөн Европа өлкөлөрүндө жана жок, алар өнүккөн үчүн куруп атат да бийик имараттарды. Бийик эмес, алар ошол тескерисинче ошондой бийик имараттарды жаңы салынган, жаңы салынып аткан мегаполистер болбосо байыркы шаарларында, борбор калааларында жанагындай бийик имараттарды салууга, же болбосо жанагындай архитектуралык, тарыхый, маданий эстеликтерди жаап кыла турган, көлөкөлөп кое турган, ошону чүңкөп кое турган, басынтып кое турган имараттарды салууга аларда тыюу салынган. Ал эч кимдин оюна да кетпейт. Мен мисалы Луврдуна бир 500 метрлик эме салып алайын же деген башка ой кетпейт да. Мына ушундай философия, саясат, технократиялык же болбосо мындай бир экономикалык бизнес кызыкчылыгынан
мамлекеттин маданий тарыхый эстеликтерди сактоо анын облигин келбетин ошол сактап калуу кызыкчылыгы үйдө турарындагы тастыктап турат да. Биздин жанагы министрлер кабинет кабыл алган чечими, ал эми жанагы социалдык тармактарда Бишкек мэриясы, бул архитектуралык эстелик да, бул абдан кооз имарат да. Анан биздин кыргыз үчүн тоо ыйык да, анан тоосу көрүнбөй калды деген талкуулар деди. Туура, абдан бул туура талкуу. Бекеринен чыкпаса керек да. Бул шаардын тышкы келбетин сактап туруу, анын өзгөчөлүгүн өзгөчө сактап калуу бүгүнкү күндө ушундай чоң милдетке айланып атпайбы? Бул жагынан казактар деле мындай бир алдын ала мындан бир 2-3 жыл мурда ушу Алматы калаасынын айланасында да ушундай бир тыюу салган чектөөлөрдү киргизип коюшуптур да. Мисалы тоо жакта келе турган имараттарды курбаш керек, шаардын четинде мындай бир бийик имараттар курулбаш керек деп, өзгөчө Алматынын кире бериш зоналарында депчи.